Мына дарбыздын килограммы 30 рубль дейт, масса 5 килограмм 600 грамм дейт, 174 сом. Туугандар, качан биздин ата бабалар ушул өл нерселерди килограммдап сатчу эле? Балким, ошон үчүн берекебиз кетип аткандыр. Бул өл нерселерди томологучу эле сата берет элек го мурда. Эми орустар килограммдап сатчу. Эми орустарды туурап, биздикилер дагы килограммдап сатканга өттү. Бул туура эмес деп ойлойм да. Мурдагыдай эле жөн эле томологуча эле сата берсек болбойт беле? Бул өл нерсе килограммы көп болот да. Эми акча кылыш үчүн ар декеге бара берген туура эмес деп ойлоймун. Бирок адамдар кандай ойлойт, билбейм. Ушу дарбызды килограммдап, коонду килограммдап сатканына мен нааразы эле болдум да.